Россияда, Новосибирск шаарында илимий өндүрүштүк мекеме бар. Ошолордун жетекчилери менен барып сүйлөшүп, ошол мекемени көрдүк, алардын баягы лабораторияларын көрүп, жасап аткан жумуштарын көрүп, ошондой эле баягы жер жемиштерге, ошондой эле арпа буудайларга, башка өсүмдүктөргө берген жыйынтыктарын көрүп, анан биз Кыргызстанга алып келгенди сунуштадык да. Алар биздин кесиптештер, партнерлорубуз болот расмий. Биз бул жакта расмий өкүлү болобуз. Ошондой эле биз бул жака келгенде алар бир жагынан партнер, экинчи жагынан инвесторлор катары келген. Себеби деген азыр биз мына тестовый режимдерден өтүп, мына быйылкы жыл, кийинки жылдардан баштап биз деген өндүрүш куралы деген өзүбүздүн келечекте койгон максаттарыбыз бар да, ошонун негизинде алып келгенбиз. Алар келгенде биз ар кандай мекемелерге, мамлекеттик, айыл чарба министрлигине, экономика министрлигине, ошондой эле инвестиция агенттигине барып жолугушуп, кандай болот деп, баардык закондорду, мыйзамдарды баардыгын окуп, алар менен сүйлөшүп, анан ошонун негизинде анан алып келгенбиз да.